Кандайсыздар? Жаңы сайтка кирип жатам. Бул сайтка биз 12 доллар салып алдык. Эми бул жерге кирип, бул жерди басабыз. Мынакей, задание аткарылып баштады. VIP 1 тарифинде 12 доллар салып, 16% иштесек болот экен. Азыр 12 доллардын 16%и түшөт, 1 доллар 92 түштү. Эми ушул акчаны чыгарууга коебуз. Акчаны чыгарыш үчүн «Отзывать» деген жерди басып, бул жерге BEP 20нын гана сетинде чыгарсак болот экен. Азыр адрести Bitget биржасынан алып келебиз. Бул жерден «Внести» деген жерди басып, «Внести крипто» деген жерди басып, анан кийин бул жерден USDTны тандайбыз. Тандап туруп, бул жерден BEP 20нын сетинде акчаны чыгарабыз. Азыр бул жерден копировать этип алабыз. Бул жерге адрести койдук. Бул жерге 1 доллар 92 деп жазабыз. Анан бул жерге паролду коебуз. Паролду коебуз дагы, башында регистрация болуп аткандагы безопасный паролду коюп туруп, бул жерде подтвержденияны басабыз. Успешно кетти акча. Азыр түшкөнчө мен сиздерге тарифтер боюнча маалымат берейин. Биз алган тариф VIP 1 тарифи, 12 доллар салдык, 16%и түшөт экен, 120 күн иштейт. Андан кийинки тариф 30 доллар турат экен. Бул жерде 16,50 түшөт экен, 16,5, 16,5% түшөт экен. VIP 3тө 100 доллар салсак, 17% түшөт экен. Бул дагы 120 күн иштеп берет. Андан кийинки VIP 4тө 300 доллар салсак, 18% түшөт экен. VIP 5те 800 доллар салсак, 19-30% түшөт экен. Тарифтер VIP 9га чейин бар экен. Акчаны салууда, анан акчаны чыгарууда Binance, Bybit, Gate.io, OKX, Bitget биржаларын колдонуп койсок болот экен. Акча ушул биржалардан салып, ушул биржалар аркылуу акчаны чыгарып алсак болот экен. Биз алган тарифтен 16% түшөт экен. Биз 12 доллар салып, 1 доллар 92% чыгарып алдык. Анан, достор, анан бул жерде 20 USDT 30 күнгө салып, 9%, 20 цент күнүнө иштесек болот экен. Андан кийин 50 доллар салып, 10,5% иштесек болот экен. Ушундай бул жерде депозит кылып дагы иштеген жерлери бар экен, VIP албай элечи. Анан «Договор» деген жерине кирип, бул сайт эмне менен бизге акча берет, ошону да көрсөк болот экен. Бул биткоинду соода кылып, торговля кылып, анан акчаны беребиз көбөйтүп деп бул жерде айтып жатат. Эми, достор, бул жерге кирип, «Перезарядка» деген жерге кирип, BEP 20 сетинде, TRC 20 сетинде, USDT, Tron, BNB, USDCнын BEP 20 сетинде акча салып алсаңыздар болот экен. Мен дайыма ушул сетте акча саламын. Ошондой, достор. Эми бул жерден биз азыр «Детали» деген жерге киребиз. Бул жерде 12 доллар салганыбыз турат. Бул жерде 1 доллар 92 центти 17ден 2 мүнөт өткөндө чыгарууга коюп. Мына, достор, 1 доллар 92 цент биздин балансыбызга келип түшүптүр. 2025-жылы 06-айы 08и 17ден 2 өткөндө, биз 17ден 2 өткөндө чыгарганбыз, 17ден 2 өткөндө биздин баланска келип түштү. Мына, достор, акча без комиссия биздин баланска келип түштү ушул сайттан. Достор, эми айта кетчү нерсе, мен бул сайтка VIP алып иштеп жатабыз, ошондуктан акча салып жатабыз. Ошондуктан мен эч кандай гарантия бербейм. Риск бар, риск көп. Риск кылам десеңиздер, сайттын ссылкасы комментарийде болот. Анан суроолоруңуздар болсо, бул сайттын өзүнүн админи бар, ошол жака кирип берсеңиздер болот. Ошол, достор, риск бар, риск чоң. Рискке даяр болсоңуздар, иштесеңиздер болот. Баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар. Азырынча бул сайт төлөп жатат, бүгүн эле чыгардым.